Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейдж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, мына ушул видеону киргенде көргөнүңүздөр деле бирден лайк басып коюңуздар, туугандар. Лайктан бир гана жакшылык гана тарайт, туугандар, эч кандай анын зыяны жок. Лайк басып коюңуздар. Мына ушул кочкорду дагы ээси чыгып калсын, мына ушул кочкорду дагы соодасы жүрсүн дегендер комментарий жазып колдоп туруңуздар. Бул кочкор Беловодскийден келген экен. Азыр мен сиздерге ээсинин берген маалыматы боюнча толуктап маалыматтарды берейин. Бул чыгарылыш Ош областынын Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылынан болмокчу, туугандар. Ош Бишкек трассага жакын эле жерде жайгашкан. Мына ушул Беловодскийден жаш кезинде келген широкийдин линиясынан аябай жакшы жиликтүү арашан кочкор сатылат, туугандар. Көкүрөктөрү, жиликтери, бул кочкор өтө бийик болбосо дагы, туугандар, өтө жиликтүү, мындай сыпаттуу кочкор деп койсок болот. Каны таза экен. Ээсине байланышсаңыздар, мурдагы алган ээси менен сүйлөштүрүп, доказать этип койгонго дагы, кудай кааласа, мүмкүнчүлүк бар экен. Куйрукта разрез, өтө жиликтүү, жоондугу, карчыгалардын кеңдиги аябай жакшы экен. Сыны сыпатын өзүңүздөр да байкап турсаңыздар керек. Горбоносный келген мына ушундай болгон кочкор. Бир аз кочкор сүзүшүп, наркы берки болуп, кулактарын бүрүштүрүп алыптыр. Негизинен кулагы аябай чоң экен, туугандар. Кочкорго коюлуп аткан баа 70 000 сом. Видеонун жүрүшүндө сиздер боюн жана тишин көрдүңүздөр. Ээсине чалып байланышсаңыздар, сиздерге дагы да толугураак маалымат берет, туугандар. Алты тиш болуптур, 3 жаш болуптур. Мындайча айтканда, бою ровно 91 сантиметр чыгат экен, туугандар. Чалып байланышып, ээсинен толук маалымат алып, соодалашып сатып алыңыздар. 70 000 сом айтылышы, туугандар. Сандан сапатка өтүңүздөр, мына ушул кочкорду сатып алыңыздар.